Ал эми кыз деген эмне? Кыргыз үчүн кыздын кырк чачы улуу дейт. Эр тайын тартат дейт. Сен эркек балаң болсо, анын баары сен кыз тараптан кетет. Сен кайсы жактан кыз аласың, калган атасың. Энесин карап кызын ал дейт. Же болбосо жатынынан деп коет. Баатыр болсо, ал эр тайын тартат, ит атасын тартат деген кыргызда айтылып калган да. Ошондо Алыке менен Көбөшкө айтылган да, ит атасын тартып калган деп. Бунун баары эмнени айтып атат? Бунун баары кыздын падышачылык тактысын баалап берип атат да. Себеби кыз чийден тышкары деп да коет. Сен кызды тарбиялаганда, сен аны өзүң үчүн тарбиялабайсың. Сен аны ошол жанагы энеси жанагы сайма жасаганды, шырдак жасаганды, оймо жасаганды, кийимин, себин даярдашып, ошентип төшөгүн дуркан эметип туруп, кол өнөрчүлүккө даярдап, эстетикалык. Анан тиги көлөкөгө бакканбыз деп деген кошок бар го. Көлөкө бакканбыз деген ошол жанагы бети туурулуп кетпесин, көп эмгек жасабасын, колу кесилип кетпесин, турмушка чыкканда бир татынакай болуп барсын деп ошондон айтылат да. Анан мындай тамашалап кээде айтып калышат тиги: «Ой, биз деле күн көрсөтпөйбүз» деген.